Жотада жыр жүйрігін жаратайын, таңдайдан балдай өлең боратайын. Уа, байке, біз созбауға тырысамыз, келді ғой Даниярдай солақайын. Айтысымның басында әнге салып, шаршап қалған халықты оятайын ай. Мен қазақпын, бауырым, бірі туған қырғыз. Біз әндетсек, тербелер көктегі ай, жұлдыз. Ақ қалпақты Алатау қаз бауыр бұлтпен елде қалған қазақтың сәлемін білгір. Замирбектей бәйгеге айтыс қылған ай, тарқамасын төріңде той мен думан ай. Жаным, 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 жан, қырғызым, қырғызым, бір туғандар ай. Бисмилля, тұрса мейлі алдымда бел, өзіне жаратқанын жар қылған ер. Ассалаумағалейкум, сәлем бердім, әр баласын тұмарлап нар қылған ел. Манас боп ат ой салып аттандаса, қас дұшпанын қашуға қам қылған ел. Орман хан боп қылышын қолына алса, жауынан қайтпайтұғын жан құрбан ел. Салижан боп ғарыштан бірақ шығып, ай бетіне суретін салдырған ел. Қаныбек боп ыштанға көтергенде, алты құрлық баласын таң қылған ел. Шыңғыстың қаламының сиясымен әдебиетте қолтаңба қалдырған ел. Ал бүгін қазақтарды қонақ қылып, төрінде айтыс өтіп сән құрған ел. Салқардың 70 жасын дүркіретіп, дүбірі жер жаһанға жаңғырған ел ай. Ей, бәле, баракалда. Биіктікте таласқан Эверестке айбынды Алатаудай өр емес пе? Тау баурайын жайлаған қырғыз елі таудай биік тұлғаға толы емес пе? Өшпес мұра қалдырған ұрпағына осы елдің Тоқтағұлдай ер емес пе? Қоқаңа 14-інде шәкірт болған Алым құлдай бес аспап сер емес пе? Тектіден текті туады деуші еді ғой, Зәкең жүрген атаның жолы емес пе? Оспанқұл Саяқбайдың көзін көрген өзі де асқарала бел емес пе? Замир байке, жасыңыз құтты болсын, Құдайдың берген сыйы көп емес пе? Отан мен отбасыңыз бағаласа, бақыттың ең үлкені сол емес пе? Уай. Ей, бәле, баракалда. Қасымда Ахматтай бір адамым, шай ішіп жасап жатқан бір амалын. Ассалаумағалейкум, Ахмат бауырым, бір туғанды көргенде қуанамын. Былтырғы айтысыңды көрдім дағы, байқап қалдым айтыс бойы жылағанын. Жыламай елдің рухын көтерейік, мен сенен соны бүгін сұранамын ай. Жырғаған адам ыйлайбы, антсе да журтубуз көрсүн жыргалды. Ой, мен былтыр кышта ыйлагам, казак тууган бордогу каңтарда көрүп кырдаалды. Анда сен ыйламак тургай, бауырым, арнаган жоксуң ырларды. Ой, эми ыйлабасын калкыбыз, биздин түбөлүк болсун салтыбыз. Бүгүн атам жетим ишке чыкканда жайнап турбуз жалпыбыз. Ата Алымкул менен Токондон Ала Тоого калтырган билгенге Ала Тоодой наркыңыз. Ей, бәле. О, мына Эверест деген чокулар абалким эр Манастын даңканы. Ошо Тибеттин кенен төшүндө Манас деген көл барын, болбосо Манас чоку бар экенин жалпың элге айталы. Эми кыргыздар чыкты ал чокуга, бүт дүйнө эли байкады сен айткан Эверест деген чокудан билгенге кыргыздын бийик калпагы. О, кыйналса эл деп кыйналган, бирок кылычтай курчуп чыңдалган. Кыргыздай кыйын эл барбы ааламда, кыйналган сайын чыйралган. Чын эле тарыхың изиң табылат, калкым, такта 80 000 жылдардан. Ушул көсөм эли баскан улуу жол көп дастан болуп ырдалган. Ааламдын арбын сырлары арсабына чырмалган. Алардын баарын аткарган акындар дайым сыйланган. Кечээ Замыкем менен Тууганбай, Эстекем менен Ашыкем баш тартып арзан жыргалдан. Ашуу ашып айылдан айтышка тапкан тыңдарман. Анткени борбор калаада тек гана орустун ыры тыңдалган. О, мына тагдырын арнап өнөргөн атам тактысын курган ырлардан. Ушу Залкарым деген атакты сизге замандаштарыңыз ыйгарган. Жамгырдан соң куш ибердей жайкалып толкуп ыргалган. Арыбаң, эй, улуу кыргызым, ар дайым акынын даңктап жыйналган. Эй, бале. Ойлум, Ак-Төбө жактан келипсиң, ак калпак элди көрүпсүң. Кышында кетсин деп добул кактыңар, аяздуу каңтар айында аянткан алоо жактыңар. Демиң өкмөттү, далай сарайды каалагандай бастыңар. Анан конок болгон кыргызды тим эле каалагандай чаптыңар. Аларда бар эмнайып бир нечесин аттыңар. Төбөсүн кандап бирөөнүн төрт чыйрагын чактыңар. Эми туткундап алып музыкантты, бул 90 000 теңгеге келген деп тим эле түшүнгүс жала жаптыңар. Эң өкүнүчтүүсү, тууганым, кайраттуу казак калкына террорист деп жала жаптыңар. Эми ошондой кине тактыңар. Анан орустан солдат келгенде ойт берип артка качтыңар. Жастыңар, бауырым, жастыңар, жаңы эле кадам бастыңар. Нур Султан менен башталган мамлекеттик тактыңар. Эми Нур агам салган жол менен нурдана берсин бактыңар. Астана жактан келипсиң, эсен аман жүрөбү Нур Султан деген калаада элинин эмгеги сиңген жакшылар. Акымат да, Дода да мерген экен. Намыска тунуп турган кеудем экен. Кош келдиң деп айтама деп ойласам, бұл маған өкпе айтуға келген екен. Мен де бауырым жырымды бекен десем, өткендерден сүрінбей өтер десем, келе салып назыңды айтып жатсың, мастер болып кеттің бе төпеуге сен. Мен бірақ осы тойды бүлдірмеймін, болады өлеңімді шегерлесем, қазақтың баласы боп неге жүрмін, қырғыздың бір өкпесін көтермесем ай. Эй, бале, баракалда, баракалда. Өнердің сара жолы ұзын екен, сол жолдың айдынымен жүзіп өтем. Мен бүгін жыламаймын деп қояды, бұл баланың пейілі қызық екен. Құдай-ау, Ахматтың да сахнада жыламаған кезін көрген қызық екен ай. Казак менен кыргызым батырга бай, батырмын акындардын сапындагай. Кешегі бабаларым қандай еді, әрқайсы көзем, шешен, ақылманай. Шоқан атам зерттепті Манас жырын, болыпты екі халық тату қалай. Достықты туғып өткен Мұхтар, Шыңғыс, Сүйінбай, Тоқтағұлдай ақындар ай. Жамбыл фильмін түсіріпті Қырғызстанда, алты алашты көруге шақырған ай. Құрманжан Датқа фильмін біздер көріп, тарихтың тереңіне батырған ай. Садық Шернияз бәйгеме орден беріп, Тоқаев көкеміздің қатырған ай. Бір кезде басшылардың кей сөзінен қалды ғой екі халық жақындамай. Саясат дуал салып кеткен жерге, ақындар тұрғызбаймыз көпір қалай ай. Эй, бале, баракалда, баракалда. Сөзіңіз бүгін. Біздің қайық сіз жаққа қайырлап па, көрейін парасатпен пайымдап та. Қаңтардан басқа, бауырым, қандай хабар, не жаңалық болып жатыр айыл жақта? Садық байкені Европаға өкіл болды, туған жер топырағын сағынбап па? Мейірлан байкем депутат атаныпты, билік жақ ақындарды мойындап па? Бауырым, өз жаңалығыңды айта отыр, жүредім сен жайында уайымдап та. Құрамы 90 адам парламентке сенің де бір баратын ойың жоқ па? Ай, ой. О, жигиттин суроосу мени ойлонтот, мен барайын деген ойлор жок, анткени Мирлан байкем сыяктуу казак менен кыргызда таза келгендер болгон жок. Бул кишинин Нарындын эли карачы, ортосунан байлардын ок бою сууруп чыгышты. Акындар гана башкарса, ошондон ардактуу кылат улутту. Мен болсо акын болуп жүрөйүн, агайын элге көп арнап, ошоң асылырдан тунуктум. О, баатыр, карачы, жакшы эле достук ырда ырларың, жакшы эле чыкты ырларың. Достук гана өстүрөт ушу доорубуздун жыргалын. Чын эле достук жайлуу ырыңды, көпүрө жайлуу ырыңды Амантай байке айткандай чек арага ырдагын. Антсе да чек ара дайым ачылып, шерибиз биздин жазылып, эми бир уюмда болгон соң бир туугандай каттайлы. Анткени кыргыз соодагерлерине негизи кыйырлар тоскоолдук кылып жатпайбы? Эмиң ал жагы болсо, ал жагы аман болсун, башкысың ак калпак кыргыз балдары. Абалтан кыргыз казакка асыл сөзүн ардады. Айтып өттүң чын эле, жана Муктардай болгон далайды. Эми мен да сөз айтсам, эл журтума жарайбы? Эми Чокан Манасты жазып кетиптир, мактанып атып экөөбүз агартмай болдук саамайды. Эми жазган менен өпкөлөбөстөн, жана Жети каган деген дастанды белек кылган казакка айтсакчы Жусуп Мамайды. Анткени Жети каган дастаны, аны билбейт го казак жаштары. Эми бул дагы өзү бир кызык, аны да билбей жатканы. Кезинде Жусуп Мамай белек кылганда Үрүмчүдө казактар үйүлүп алып мактады. Эми Айкөлдүгү кыргыздын ал тургай бийик го кыргыз жерлери. Досторго дайымдап дайым доорунда кыргыз төрлөрү. Ошо Чокондон дагы миң артык. Бир дастанды башы менен бир тууган элге бергени Жусуп Мамай атамдын, Кудай өзү буйруса, 100 000 жылда да солбойт өрнөгү. О, Саякбай менен Сагынбай, анын санаты тоонун балындай, гүрпүлдөп айткан манасы тим эле көөдөңгө жаккан жалындай. Сен айткан Арыстанбек Калыбул ак сөздүн алтын тагындай. Эми жеңи жок менен Токтогул, ал чындыктын аткан таңындай. Жарыгын чачтың ааламга, алар жашоосуна таарынбай. Осмонкул, Калык, Алымкул, Ысмайыл, Токтоналылар, алар ырыстуу элдин багындай. Эстекем, эстекем, ашкем, токтосун таш жөрүп өскөн тамырдай. Тууганбай, Залкар, Замыкен, булар өнөрдү күттү арындай. Совет доорун билесиң, эгер сөзүнөн калса жаңылып, буларды сызгырчы койдум майындай. Карап тур чекен арсабын колхоздун менчик малындай. Ошогоң атабыз бар үчүн карачы, өнөрүбүздү көп жоктоп, кадектен жаштар агылбай. Эсен соо жетти бул өнөр музейдин тонун жамынбай. Аталар берген өткөрүп, абалтан калган төкмөлүк. Эгемен эркин заманга ал ошо эсен соо жетти чалынбай. Баракелде, баракелде. Убакытты карап, кезектешип ырдаңыздар. О, сен да тунугу болдуң жамгырдын, делеги болдуң тагдырдын. Сени балгындын шакирти дегенде мен пейилим эрип албырдым. Анткени 2014 кезинде устатым Элмир Балгын агалар даңктап ырдап кетти го Токтогул жолун Жамбылдын. Мен дагы көрүп турам кубанып, ошого кубаныч менен кубаныч шамын жандырдым. Кудай өзү кут кылып, мен ыйлабастан шаң кылдым. Копиясы келиптир мындагы нагыз акын Балгындын. Эй, бале, бале. Кыска кайрык айтыңыздар, 2 мүнөт убакыт калды. Сөз берсе топ алдында толғанайын, мен қалай сізге жауап жолдамайын? Ол рас, 2014 жыл еді ғой. Балғынбекке, Басбайге берді ағайын. Ендеше ұстазымның жолыменен биылғының бәйгесін мен де алайын, ай, ей, ай. Ей, бале. Өнеріңнің барлығы елде емес пе? Ел сенің талантыңды көрді емес пе? Шекараны президенттер шеше жатар, құшағым ашық болса болды емес пе? Ақымат елдеп туған ұл дейді ғой, бағындырар белесі шың дейді ғой. Парламентте таза адам жоқ деп айтады, депутаттың барлығын тіл дейді ғой. Замирбектің әкесі Алымқұл да жоғарғы кеңесте болғанын білмейді ғой. Естеместің депутатын неге айтпайсың? Бұл бала интернетке кірмейді ғой. Бауырым, өлеңді саптайсың ба? Не және де қадамыңды нақтайсың ба? Бұйыртса, бір депутат боп кетерсің. Халықтың мұң мұқтажын жақтайсың ба? Сахнада көтерген проблемаңды үкіметтің бетіне айтпайсың ба? Ай, ей, ей. Ей, бале, баракелде, баракелде. Кыска кайрык менен жыйынтыктаңыз. О, мен кыска кайрыйм кубантып, анча да кылымдык өмүр сүрөйүн ушу кыргыздын жолун улантып. Кыргыз эли үчүн билгенге депутат болуп жүргөндөн акын болгон миң артык. Анча да. Замирбек атам билгенге улуттун улуу атасы. Таалайга өкчөсө так конгон тагдырдын алтын сакасы. Баш байге сурап жигиттин кандай болду чын эле калктан бата жасашы. Эми кадырлай билсең замкемден 60 жолкуң айтыштын артыкча байгесинен батасын. Эй, Валя, баракелде, чоң рахмат.